Эми бул бизде бул имарат бизге Союз урап өзүнчө мамлекет болгондон кийин өлкөбүздө кыйын кырдаал туш келип, атайын биздин мэрия тарабынан атайын токтоо менен биздин окуу жайга берилген. Бирок мына эгемендүүлүккө жетишип, мамлекеттик өсүп өнүккөндөн кийин мына кайрадан өкмөт тарабынан бала бакчага айландыруу идеясы жана шаардык кеңештин депутаттары тарабынан демилге көтөрүлүп, ушул бала бакча кылып кайрадан ушул биздин жергиликтүү жашоочулардын балдары келип ушул бала бакчада болсо деген идея сунуш берилгенден кийин биз атайын ушул жамаат ушул биздин имаратыбызды ушул жашоочуларыбыз үчүн жаңы шарттар менен келечек Кыргызстандын келечеги болгон жаш муундарга шарт түзүмөк катарында ушул бала бакчаны окуу жайдын алдында ачып атабыз. Буйруса сентябрга бир жаңы демилге менен ушул жашоочуларды кубандырып, атайын бир бала бакча ачылып калат деген ниеттебиз. Көптөгөн частныйга өтүп кеткен садик бала бакчаларды шаардык кеңештин сотко бергени менен сотко берип биз көп садиктерди уже мамлекеттин балансына кайтарып атабыз. Ошол мезгилде биз мына окуу жайга өтүп кеткен садиктер боюнча да маселе көтөргөн элек. Биз окуу жайдын ректорлору менен дагы сүйлөшүп, алар менен пикирге келгенбиз. Бүгүнкү күндө Бекмырзагай дагы ошол мезгилде барып баштаган эле. Мурунку окуу жай болуп калган садикти мен кайра бала бакча кылып туруп, азыркы стандартка ылайыктап туруп жасап туруп, бүгүнкү күндө иштетебиз деген ошол жерде биз сүйлөшүүлөр жүргүзгөн элек. Мына бүгүнкү күндө ошонун жемишин берип, бүгүнкү күндө Бекмырзагай ОГПдеги эң чоң садикти Оштого бир жакшы ремонтторду жасап, бүгүнкү күндө ошол процесске ишке ашып атат. Айырмачылыгы эми бул окуу жай алдындагы бала бакча болот. Жана биз азыр ойлонуп атабыз, бул бала бакчаны биз ошол кыргыз тилинде уюштурсак деп. Себеби акыркы мезгилдерде башка тилдерге көңүл бурулуп, өзүбүздүн кыргыз тилибизге болгон президентибиз да талап коюп атат, ушу кыргыз тилинде иштер жүрсө деп. Стандарт боюнча 400 балага ыңгайлаштырылышкан, бирок азыркы мезгилде бала бакча жетишпегендигине байланыштуу. Эгерде калоочулар көп боло турган болсо, мен ойлойм, биздин аянтчабыз кеңири бир 600-700 баланы батырганга дагы мүмкүнчүлүгүбүз бар.